мен өзім не муратка жетейін ичип алып нетейин деп ошентип семетей Қолында тұрған шарапты төгіп салды бе мунун мындай иштерин ақ даңгыт менен көк көріп қалды көрдің бе дал ошондон карасаң ақ даңгыт менен көк таңғыт! төгүлүп қалған шарапқа, келіп қалған кез екен далу ошонуларың жыттап қалған кез екен жыттаган жерден сулаптыр ошондо түбөлүкө бул иптер э чиркин ұқтап бир гана кез муну көргөн бай байжакыпка кеп айтат бақырып қана тұрып деп атат атам деп жүрсөм оңбойсуң сен эгерим гана эки болбойсуң ар качандан бир бізген бизге бузуктукту ойлойсун атам деп жүрсөм сен өзің эми тақыры бир ғанан адам болып сен азыркы гана күндө оңбойсуңу дал ушул жерде мен өзүм кагайынбы Айлан айланайын чоң ата сенин арамдыгың билиндиң Өзіңдөй болған болгон атадан семетей ғана бала Жақыптың қылған кылған ишине береге тұрған семетей қапқан кана ошондо күйүндүң эми ошондо жанагы семетей менен бакайган эри жакыптын өзүнөн күтөрүм мыктап үзөптөр дал екі ері ұлап улап түшүптөрө адыр адыр бел Адыр адырма ашуу жер менен будур будур бел менен будурма ашуу жер менен аянбастан жол жүрүп атаябай мол жүрүп дал ошондон карасаң бара жатқан кезінде, көп нерсеге назарын сала кезінде. Далу дал ошондон қарасаң, семетей тұрып, деп айтып эй аваке деп айтып айланайын аваке абыке көбөш агамды көрөйүн деп ойлодум төптөп көңүл ошого бөлөйүн деп ойлодум аларды көздөй мен бүгүн жөнөйүн деп ойлодум ал жака назар мен мыктап салайын деп ойлодум Әк ағамма мен өзүм барайын деп ойлодым. жакшы чыккан жам болсо жолдош қылып жаныма алайын деп ойлодым, арамдыққа барамдығы бар болсо курмандыкка экөөнү чалайын деп ойлодум деп айтып айтыптыр мындай кебин ошондо айтып турду семетей өз ойын дегиң алдына тартып турду семетей айланайын жарыктык ошо бакайган менен семетей дагы да эмиң бул күндө атка минип эрмекке ауке көп өшті, аңдап туруп көрбөкө ошоң эки өзінді, өзүнө төптөп көңүл бөлмөкө Атын демін қамшылап, бара жатқан кез екен оюнан ар кыл иштерди ала кез екен атаңдын көрү дүнүйө анда бакай кеп айтат аңдағым балам деп айтат мен ұшу жерде бұл күнді дөбөгө мыктап барайын дөбөдөн назар салайын Ә, дөбөгө чыгып мен өзім, жолдың жайын қарайын, ошо жолдың жайын ұлайын. э ә, жол кандай болот экенин э ә, мұқтап мыктап деп ошентип жанағы бүрдүбгө эрбакай чыгып калды көрдүңбү эребакайдын сөздөрүн семетейдей баатыры угуп калды көрдүңбү атаңдын көрү дүнүйө дал ошондон эребакай дөбөгө мыктап жетип дал ошондо эрбакай дөбөгө чыгып кетиптир дал ошондон карасаң береги турган семетей астындагы ак тулпар сол солбой камчыруп оң тетириң деминип кең таласқа келгенге сүйініп тұрған кезекен, экен сүйүнгөнүң кургурдун тұрған кезекен, ары вері бұл құрғыр, жүріп тұрған кезекен, атаңдың көрүдүне акылында арғылыш, бол тұрған тұрған кезекен, кез экен деп бір батыр ойлоп кезекен, кез экен алаңгыча болбоду дал ошо сенмең баатырдын иши мыктыа оңгону атаны кокуй дүнүйө асты жагын карасаңэ ошол кезде жанагы астын сала бергенде миң кишинин Бар, артын сала бергенде ажыдардын сүрү бар ошо бир карасаң бир киши бир карасаң миң киши айбаты мыктап зар күч катылгандын кылар түз баатырды көрүп калыптыр адамдан чыккан небр деп асылды көрүп алыптыр дал ошондо семетей ага назары салып дал ошондо мен өзүм Батырға мыктап барайын найзаны мыктап саяйын дал ошондо мен э так ошондон карасаң кылыч менен чабайын эсебин мыктап табайын Батыр чыккан жан болсо жолдош кылып алайын деп ошентип туруптур мындай оюм бул Ошондың ақылындан акылындан ошо кезде сен эметей каарланып бақырып манас бир гана манас манас деп э манас тапқан кана уран чакырып ғана гана турган баатырга найзаны гана мыктап сунуптур айбатын кылса семеңдин жанагы турган баатырдан э заманасы куруптуруп Семете қачырып мұқтап келгенде өлтүрөм деп ошондон ашыгып мұқтап келгенде Жанағы турган баатырдын айбатын гана мұқтап көргөндө акылыан аңтаңдап шашып кетті семетей алиги тұрған батырдан қачып кетті семетей кыйла деген белдерде ашып кетті семетей далайлаган жолдорду басып кетті семетей Береге тұрған бұл батыр эт семеңдін, семеңдин аянбастан толкутту ушу турган семеңди сүзү менен коркутту атаңдын көрүң дүнүйө Дало ошондон карасаң белин мыктап ууптур жанагы турган семеңди артынан мыктап ууптур дало ошентип семеңдин заманасы тұр дал ошондон қарасан, өлүп эмин қалам деп көзүнөн шығып чыгыптыр атаны кокуй дүнүйө ошо кезде семетей Бақайға жете барғаны Бақайға жетіп бұл күнді тегеренен карасаң Қачып эмин қалғаны атаңдын көрүң айланып қана качып қалып ошондо бакай өңдүн карыың кууп алган Бақай бакай бир Таныдың мыктап тааныдың алиги ку алган баатыр жанагы кабылан манас баатырдын карлыга өңдун карындаш қарындаш мындай болған баатырлар бул дүйнөдө табылбас атаны қоқ үй үйе, Далу ошондон э бақай тұрып кеп айтат э карлыга чуккун деп айтат кабылан манас баласын э катыра кууп аласың айкөлдүн манас баласын Ашығып кууп аласың ушу турган бул бала арстан маннас уулуудур артында қалған тұрудыр көк жалы манас улудур адам көтүндө қалған турудыр айланайын карлыгач Бұл кабылан гана манас баласы ушу баланы ғана мыктап карачың дал ошондон карасаң Екі біздің биздин біздің бирин тааныптыр Жақсының ойгон алыптыр дал ошондон Емің Емін өзінің деген басына түшкөнің айтып бериптир айтып тұрып тұр мындай кебин құрып тұр абаке тетиги жердин түбү желпиниш желпиништин өзүнө ак төө өзіне ақ төменнен келип калган кез қалған чоң кордукту өз элим көріп қалған кез aylan ayına vakı aktu mennen göktüsü ağızıp kandın bulgundu tövüp kalgan gezeli kayın cürttüm dal oso ee çongor görüp kalgan gezeli karşı çıkkan jandarada kırıp kalgan gezeli çong müşküllü bir başka kılıp kalgan gezeli karşına kaysabulların sunup kalgan gezeli zamanasın elimdin kurup kalgan gezeli aylan ayan avake kavlan atam avaman nasqa imi turup gelsin dep kavarım mıxtap bals берсем деп дал ошондо мен өзүм колду жиып алсам деп көктө менден ак ошо кезде барсам деп дал ошондо мен өзүм аянбай уруш салсам деп Гевін айтып туруптур кеп келтирип ошондо Евін айтып туруптур Ошо кезден карлыгач ошондо мындай бир ғана кебин мындай бир құрғанда, курганда мынтип айтып турганда ғана тұрған турган жүрегі ғана гана мыктап тұр. кабылан ғана манас өлгөннүн карлыгач гана такыр билбейтир кабылан бакай деп айтат карлыгач уккун деп айтат кечэ күнүң карасаң сенин абаң эр манас ошо кыргыздан гана мыктап кол алып ошондо колду мыктап мол алып баатыр бир гана чыккан зоралып бэжиңге гана мыктап бар деле бейпайды гана агаң сал деле кытайга гана мыктап бар деле кыргынды гана ага сал делең кангайга гана абаң бар деле калаба ганаң ага сал делең дал ошондон карасаң бээжиндиктин жанагы белеги турган шыпшайдарыэ ошондо мыктап келиптир кыргыздардын далайын чет четинен териптир шыпшайдар келип калганы кыргыздарың ал күндө кыйындыг абдан көрүп дал ошондо шыпшайдар далайлаган қанын мұқтап төгіп төгүптүр Далайлаған баатырдар э е -е өліп өлүптүр ошо кытайга ғана мыктап барганы кыргынды ғана мұқтап салғаның сенин атаң ай көлшер. аккула гана окко учупган бет қана шейит кечирген Жанағы қана турган жуақты кайыпты қана көздөй кетірген ошоң ұлаққандың кандын сыры гагы чын жайды көрүп қалған бул кабылан аманас манас атаңдын он эки чоро баш болуп өлүп келген карлыгач атаң манас бош болуп ошондо акреттик чын жайды көрүп бир гана келген карлыгач деп ошентип турганда жанагы гана турган карлыгач оройго ғана тырмак салыптыр ороюн гана тытып алыптыр бетіне ғана тырмак салыптыр бетин бир гана алыптыр кырылыганы курусун кагылайын карлыгач каала укчу жумушун ошо кыран манас өлгөндө кыямат жайын көргөндө айкөл манас өлгөндө акырет жайын көргөндө артындагы Ау ке көвіш арамдар арамсийдик жамандар дал ошондон қанышты эсебин мыктап тапты эле эмчегин жараат Далу эле тіп ошентип каныкей чыйрдын баш қылып, айласыздан ал күндө букарды көздөй качты эле кордукту мынтип тіп эле айласыздан энекең Ағызып жашын төктеле ошо кезден қарасаң айласыздан чөктү эле о ошентип турганда мындай бир кебин курганда жанагы турган карлыгач каарланып кеп айтат ошондо мына мындай деп айтат дал ошондо мен өзүм береги турган жанагы аык көбөш арамга арам сийдик жаманга дал ошондон барамын абылам алам манастын өчүн мұқта аламын әй белді бекем бойымын дал алтарам алтарамдын атакемнің атакемдин кулун мен құйымын куймун деп ошентип турганы евін кебин Аңда бақай кеп айтат аңдағын сөздің деп айтат айын карлыгач Ә, төркүнүңө сен келип туугандардын барысың кырып кетсең болбостур чоң мүшкүлдү бір башка кылып кетсең оңбостура дал ошондон карасаң береги турган карлыгач андай кылсаң эгерде елен элең оңбостур деп ошентип турганы мындай кебин курганы айланайын карлыгач дал ошондон карасаң э ә, ғайын журт көздөй бара бер айтқан тілдің ала көр айланайын карлыгач аман түрі бар болсок сенің айлыңа, айылыңа бастан барабыз сенің куткарып сенин калабыз деп ошентип турганы ошондо мындай кебин курганың андан нары жанагы семетей менен бақайған, андан нары жол жүрүп бастам мол жүрүп абыкем менен көбөштү көрүп мыктап келем деп төптөп көңүл ошого бөлүп мыктап келем деп атаңдын көрү дүнйө каршы чыксаң булары агызып канын бул күндө төгүп мыктап келем деп деп ошентип ойлонуп алда мындай ой жоруп э бара жаткан кез чоң назарын буларга сала жаткан кезекен, дал ошондо бакайган э семетейге деп айтат эр семетей деп айтат айланайын кулунум дал ошондон карасаң ушу жанагы турган берегиң ауке менен көбөштөр бузук болуп калышкан ар чандан бири качан бузуктун койгон калышкан а жанындагы кырк жоро а кошулушуп E Biri e, durgan karasan Coşuluşu alışkan Aylan ayın kulunun Aytkan geptin hukkunun uh, O şakır çoronun içinde Tünde şike çırp kakan Korkok dağı var tügeş iş neresen kıl bakan çoro dağı var Adam takır düşün Kızık çoro dağı var Kız çoronun içinde Buzuk çoro dağı var Aylan ayın kulunun Aytkan geptin hukkunun uh, O şakır çoronun özünde Özüm mıknat барайын э назарды мыктап салайын деп тұрғанда, алаңғы чабыл болбоду бэеги турган бакайган ары бери толгону алыстан туруп чаң чыгат ошо чаңды көргөндө Бақайғандан жан чыгат айын дүнүйө салып караса э төбөдөн кудай бериптир жанагы турган ершуту шуту ушу жерге келиптир айланайын карасаң ошо кезде карасаң эр шуту менен бакайган э ата карасаң ак кылындай журулушкан кез екен ак буудайдын мунундай э суурулушкан кез екен атаңдын көрү дүнүйө дал ошондо эки ер ушул күндөн карасаң бирин бири кучактап агып турду агып жашы бышактап атаңдын көрү дүнүйө көздөрүнөн жаштары акканчагы бурчактап айланайын дүнүйө ошондо деген бакайган ошо шуутуга гана туруп кеп айтат бул манастын ганаууу Девай тат. дало ошондон караса шуду туруп бала бааласа береги турган бул бала жанагы манас өзүнө баш териге қойған қойған баптап койгон емедей мурунуна мурун чаптап койгон эмедей терисине терисин каптап койгон эмедей ошо кабылан манас өзүндөй өзү қара кара көзүндөй дал ошондон карасаң телегейи тең экен теңир сүйгөн э атаңдың көрү аны мыктап карады эмыкты балады деп баалады қызыл болот кынады Ушы тұрған семеңди мыкты экен деп сынады дал ошондон карасаң кеп айтат Ва деп айтат дал ошондон карасаң кырк барысы баарысы э қызып алған кез эле ушу турган чорону абыке көбө арамдар бузуп алган кез эле айланайын абаке дал ошондо карасаң эй ушы тұрған кырк жоро кымыз ичип ызышып сөөктериң ысышып мас болып қалған кез эле ақылдар аз болып қалған кез дал ошондон өзіңі қас болып қалған кез дал ошондо мен өзім кырк жорого барайын алдап жолго салайын деп ошентип жанагы e, э айланайын аваке деп ошентип турганы мындай кеин курганы ке көрү дүнө шуутуң үчүн батырдык болду шуту анан кырк жорого барыптыр кынтыксыз ғана назар салыптыр кырк жорого кеу айтып емі мындай деп айтып айланайын кырк жоро мас болып, мындан жатасың мынтип жатқанда жатканда сен чоң күнөөгө батасың дал ошондон карасаң кытайлык келип калыптыр кыргынды жанга салыптыр э кагандык келип калыптыр э калаба жанга салыптыр айланайын кырк жолу айтканыма көнгүлө атты мыктап мингиле дал ошондон өзүңөр аттанып жолгон киргиле Daloşan don gözün мынтип жата бергенде теңирибиздин урбайбы терип сакал жулбайбы куудай биздин урбайбы куу сайкалды жулбайбы атаңдын көзү дал ошондон өзүбүз кытайлыктын өзүнүн артын тозо баралы аңда уруш салалы дал ошондон кытайдын эсебин мыктап табалы төбөсүнөн басалы деп ошентип турганда мындай кеин урганда жанагы турган кырк жоро арак ичип ал башында аз болып турган кезінде. э дал ошентип кырк жоро мас болуп турган кезинде дал ошондо эр шуту берегиң бакай менен семеңди мыктап бир гана туруп жандаптыр кырк жоронун барысын ошондо шуту бир гана мыктап алдаптыру Құрға! алдап бир гана жолго салыптыр айласын гана мынтип табыптур ошо кезде караса э ә, мына кызык дамаша, кырк жоронун барысы, аг асаба туболуп айғайлаған чу болуп көк асаба көк жиреген чу дал ошондон карасаң аттанып кеткен кез экен бир өзүнчө кырк жоро шаттанып кеткен кез экен э ә, дал ошо ошондон карасаң береге турган эр шуту бакай менен семеңди жандаганын билиптир қырқ жоронун барысын, алдағаным билиптир жаман менен жакшыны ошо кезден эр шуту калдаганын билиптир дал үчүн үчүн эрбакай сайлай жүріп жүрүптүр атаны кокуй дүнүйө дал ошондо карасаң бакай туруп кеп айтат балам уккун деп айтат ушул абке арамдары арамдары арамсийдик жамандары арға качандан бир чан көнүндө мунун арам бар айланайын кулунум бул чоң атаңан окшоп да саган бузуктукту салаттыр бузуктукту бул салса берегі тұрған бақайған армандуу болып калаттыр мен берін кирейин ушул алтарам анын жайын білейін андан кейін мен өзім сағаға бар салайын Сенің алып алайын деп ошентип турганда мындай кеин курганда макул аба деп бул айтқаның ақыл деп эшик да бул баатыр қалды калды бө ишине гана эми бакайдын ошондо төптөп бир гана көңүл бөлдүңбу дал ошондо карасаң бакай мыктап киригени оошо калгасы күмүш ордого бакайганын жүргөнү дал ошондон карасаң Ауке деген ак көңіл Жақшылығы бар еле Жақшы шықма жан еле берегең көбөштөрдөн ал батыры қадырын артық жан еле дал ошондо қарасаң Бақайғанды көргөндө бамдап көңілі өлгөндө дал ошондо абыке ошо бақайды тұрды құчақтап Ağıp bu şaklap Aylan ayın avake Kuday mıktap beridi ve Avakem benim geldi ve Avakem gelip kalganın Oşunda gözüm bir gana mıktap gördü. деп тұрғанда мындай кебин құрғанда ошо кезде бакайган абыкеге кеп айтат айланайын абыке аңдагын сөзді деп айтат жогордон кудай Жолғорстың жолборстун келіп келиптир э асмандан Арстандың бериптир келіп уулуң келгенін көзім көріп тұр Devo jendi bakaygan Semi çakırıp Semi bakırıp Bulları don özünü Geri valgan gezeken Semi tey gelip kalganın Bir gizli valgan gezeken

bulara da takırı çok gözünden yemin bulara da ilveğin de bol demi semete gelip kalganın bilveğin de bol demi dalo şentip gövüşkü gödönünden karasan aramdık mıktap tol demi oşu gezde karasan ке, тұрып ке айтат Айлан айын аңдагын сөздүн деп айтат кечэ кабылан абам ауам мүлгінді, жайдын көргөндө көсөм Көсім ауам мүлгінді, Көрастым барып көргөндө дал ошондо карасаң сенин энең каныкей бизге такыр кошулбай качып кеткен эле деп белес белес белдерди ашып кеткен деп кыйла жолдың ал энең басып кеткен эле деп ошондо деп ошентип турганны береги ғана турган семетей ошо семетейдин өзүнө мындай бир ғана кебин құрғаның анда сен менге айтат ачууланып бек айтат айланнайын жарыктык кечээ кабылан атам өлгөндө кайрылгыс жайдын көргөндө сен ошондон ал күндө көбөш меннен биригип э дал ошондон энемдин эмчегин жара чапсың эсебин мыктап тапсың э дал ошондо сен өзүң Белді бекем буупсуң энекем менен канышты Бұқарды көзді қуып айланайын жарыктык атакемдин дүйнөсүн барын тартып алыпсың дал ошентип сен өзің арамдыгын таныттың тизмектеп айтып берегенде барысын айта келгенде жанагы турган карасаң э азды айды көздөй шилтесе алдынан чаңгы кызарган айчалык жерге узарган күндү көздөй шилтесе күмүштөн чаңгы кызарган күнчөлүк жерге узарган шиверге койсоң өрт кеткен шилдеген мүрт кеткен атакемдин кор, аны да тартып алыпсың азапты жанга салыпсың ана ошентип авыке арамдың тааныттың атаңдын көрү дүнүйө андан нары барганда катарлап айтып салганда кечэ дайранын боюн кең барабардын оюнда каткалаңдын сайқалға атам менің кабылан Қатылы салганда ошо сайқалдал өзін өзүн ат үстүнөн ата эңип алган кези кезелі Қыз сайкалдын дал өзүн жеңип алган кези дал ошондон кыз сайкал атакенин ай э макул болуп көнбөптүр өзүн такыр ошондон карасаң ошо күндөн карасаң ойго мыктап келиптир жанагы турган тайбурул тайбурулду тай таратып тайбурул тартып алыпсың тардыгың танып айланайын жарықтық жарықтық нары барғанда атакемдин сыры найза аны да тартып алыпсың азапты жанға салыпсың дал ошондон қарасаң андан бере келгенде катарлап айтып бергенде дал ошондо қарасаң атам өзің өлгөндө Ақырет жайды көргөндө Қошқұлағы кулагы Ұлып қалған калган кумайык бөдөнөдөй ал бөгүп калган кумайык көзүнүн жашын иргилтип төгүп калган кумайык Құмайық тартып алыпсың куугунду жанга салыпсың атаңдын көрү ие аны дагы бересиң бербей койсоң сен кургур азыркы жерден өлөсүң акыретти көрөсүң э дегениме көнөсүң деген сөзгө көнбөсөң көп кордукту көрөсүң деп ошентип турганы мындай кебин курганы ошо кезден карасаң мынтип бир гана айтып турганда буйрукту гана мыктап безге сайган емедей безип кеттиң көргөбөш чокмор менен чапкандай чочуп кеттиң көргөбөш ошондо дегин карасаң семетейге кеп айтат эми ачууланып бек айтат атаны кокуй семетей ушулк кезде сен өзүң агаларга сен келип агаларды жолайсың дал ушул жерде сен өзүң қайдағыны доолайсың э дал ошондон карасаң ушу семетей сен, сен өзүң сага мыктап айтамын кепти мыктап байкагын дал ошондон карасаң сен айткан деген дүйнөлөр өзүмдүкү болучу э сага берип койгондо абыке көбөш баатырлар айтчы кантип оңучу деп ошентип Де турганы ошондо мындай бир гана

дал ошондо карасаң семетейдин урам деп чоң мүшкүлдү кырам деп дал ошо семенин дал өзүн бут астыма бул күндө бөктүрөм деп ойлоду семетей деп атырды чөктүрөм деп ойлоду атаңдын көрүүн е дал ошондо карасаң семетейге барганы сезди мыктап салганы атаңдын дүндал ошондон карасаң бет жакка мыктап муштады семетейдей атырды бет жака мыктап муштады дал ошондон карасаң э көөштүн дегиң муштуму бет жагын эми семеңдин сыйпап өттү көрдүңбү бетине муштум тийгизбей буйтап өттү көрдүңбү дал ошондо семеңдин жалы жаман карамады жанагы турган өшті алганы атаңдын күрү дүнйө эй Ошо кезде көргөбөш көрүп қалдың арманды Ошо кезде семетей көргөбөштүн өзүнө салып турду жаңжалды атаны оқи дүнүйө дал ошондон тұрған турган көбөштү муштап өттү бі бет жагынан булурдун э туштап өттү бі дал көрі ошондо барып жығылды керегенин көзінді башы мыктап тыгылды аны мықтап көргөндө Жанағы тұрған абыке аңдап көңүл бөлгөндө дал ошондон болушам деп көбөшкө ойлонуп калган кез ары толгонуп қалған кезде екен Атаңдың көрү дүнө дал ба, қайған бакайган ошондо кеге кеп -ке, айтат Аңдағын гана сөздің деп айтат ар чаң арып калсам да астымдан көк жолок малым бар ар арып калсам да балам бир өзүңдүк алым бар Ошанда бір өзіңдік каруу баруу сен болушуп көбөшкө семетейге мен бул күндө болушуп эгер мен калсам жалың жалмыктап чыгаттыр дал ошентип кыргыздын заманасы Айлан айын айланайын абыке Ақ көңүл шыққан жан елден, жакшылыгың бар елден, деген сөзген көніп қой, семетей айткан дүйнөнү беріп қой деп кой деп ошентип турганы мындай кеин курганы андан абыке мыктап көлің маннас айкөлүң дүйін өсім ғана гана беріп бериптир Dalojendo buların semetey menen ba qaygan attanıp qana jolgon girip tere attanıp qana jolgon jürüp tur gözün açıp bugün gündö yesine gelse görgüş başın mıq tapqan atıp дүйнөнүн барын талатып Мұңайып қалған кезекен, экен даг ошентип көргөбөш кылайып калган экен аны көргөн акылай шодураган қапырай, ошондо көргі өш көге көргө Көргі кіргінде вайтат, атаңдын көрүн көр өш, мүнтеп жатып сен алсаң ушу қалайық. лайык уятка биздин алыбайбы шылдың кылып салбайбы ошоң жанагы семетей менен бакайдын артынан мұқтап барасың тартып алган қайра Қайра тартып аласың деп